баласанын боюнча өтүнөт. Эми ошол саатты дұрыс табалалы. Анда үй тапшырмасын ажыпок менен иштөөгө мен 3 топтон бирден окуучуну чыгарамын. Кана бул топтон Айдынай, бул топтон Айзырек, бул топтон мен. 12 айтууга мен бул топтон Анараны чыгарамын. Бул топтон Азатты даярданып турасыңар. Бул топтон Мээрим даярданып турат. Даярданып ал эми калгандарыбыз балдар Капут программасынын негизинде терс иштейбиз. Телефонду даярдап турабыз. Эгер сен Даниэлди сурадың, Даниэлге канча бал кайтты? 5 суроо бердим, бардыгына жооп берди. Түшүнүү боюндагы толук айтты. Демек канча бал? 5 бал. Азамат. Үчүнчү тапшырмада силер капутту көрүп турасыңарбы беле? Бизде эң алдыда ким экен? Азат экен. Азат кайсы топто? Экинчи топто. Экинчи топко 5 бал. Экинчи топто Азамат, экинчи топто. Үчүнчү бол бизде ким экен? Каримова. Каримова. Кайсы топ? Бизде. Баары дептерибизди атасак, бүткүчүнө жазып теманы коебуз. Бала сагындык Жусуп Кут алчу билим поэмасы деген теманы өтөбүз. Бүгүнкү биздин сабагыбыздын максаты эмне? Кут алчу демек, бүгүнкү биздин сабагыбыздын планы кана ким окуп коет? Сабагыбыздын планы. Темада кездешүү үчүн түшүнүктүү сөздөр менен таанышуу. Дагы экинчиси сайкал Кут алчу билим поэмасы тууралуу видео. Сюжеттик курулушу мазмуну каармандардын образы. Кийинкисини Кеп окуу каармандардын образын чагылдыруу. ошол Кут алчу билим дастанында түшүнүксүз сөздөр бар. Ошол түшүнүксүз сөздөрдү кайталап алалы. Бизде кандай сөздөр кезиген экен, а? Сен ким окуп? Сайкал. Журмал алтын ала болжол айтылган. Мына ошол сөздүктөрдүн бардыгында силер мынау жерде кыргыз тилинин атайын түшүндүрмө сөздүгү бар. Мына ушул китептерден алып карасаңар болот. Бул китеп дайым биздин мектебибизде китепканада турат. Мына ушул жерден түшүнбөгөн сөздөрүңөр майсын келип, көрүп, билип алсаңар болот экен, а? Силер сүрөттө эмнени көрүп турасыңар? Сабырдуулукту. Айдын китептен. Айдын 5 караңгы, 15 жарык. Жарык деген түшүнүп атасыңар, дагы эмнени көрүп турасыңар? Убакыт. Убакытты түшүнүп атасыңар, дагы? Билимди Билимди түшүнүп атасыңар, дагы? Дары-дармектерди Биздин Кут алчу билим поэмасы дагы мына ушулардын негизинде жүрөт экен. Демек, бүгүнкү биздеги Кут алчу билим поэмасында силер дарыгерлер менен кандай мамиледе болушуңуз керек? Билим бизге эмне үчүн керек экендиги? Бийликте кандай исымдар иштеш керек? Сабыр кылуу жөнүндө биз Кут алчу билим дастанында кесип өтөбүз. Кутту билим дастаны боюнча видео көрөбүз. Макулбу? Маданиятында кеңири тараган санат, насият маанисиндеги этикалык, дидактикалык чыгарма. Видеону көрдүк, видеодо силер эмнени уктуңар, эмнени түшүндүңөр? сабырдуулук жөнүндө. Сабырдуулук жөнүндө. Дагы эмнени түшүндүк, Азирек? 4 адамдын диалогуну түшүндүк. Дагы Зирбат. Чыгармада 4 маани берилет. Биринчи мааниси дейт, жерди көктү жараткан, кылбыр эткендин баарына жазылган пайгамбарыбызга Аллага Кудайга дейт, алкыштар айтылат дейт, көрдүкпү? Экинчиси да кана ким окуйт? Түрк сөзү менен Türk sözüne yazılan bu kitapta içinde birazcık çıkmış durganlıkta adamlar arkamda yakalmış. азыр карайбыз. Үчүнчүсүндө Жусуп баласагын бул китепти качан жазып, кайда жазган, кимге тартуулагандыгы жөнүндө сөз болот экен. Төртүнчүсүдө болсо балдар карайбыз. Касиеттин өзөгү болгон түшүнүктөр. Акыл, адилет, каниет, ошол Жусуп баласагын ойдон чыгарган каармандар дагы адамдын ордуна аткарбайт. Алар жөн гана нерселер эле.
Yusuf Balasağın oşol adilettin gün çıktı dep atap koyulgan. Döwletke Ayboldu, akılga Abdilmiş, Kaliyetke Ödülmüş degen at berdi. Эми карагыла, алар эмне иштерди аткарат? Ошол биздин күнчүктүбүз бул өкүмдар экен. Өкүмдарды билесиңерби? Ким башлаган хан? Элди башкарган хан деп түшүнөсүңөр. Күнчүктү өкүмдар дейт. Адилет башкаруучу бийлик ээси дейт. Силер билесиңерби адилет башкаруучу кандай болот? Чындыкты айтат дагы 161-ci, 171-ci betler var. Birincisini sizler, ikincisini sizler, üçüncüsünü sizler. Tez açarsanız okup çıkarsın. Adilet sürüsünün sırayla halkı çok sözü oyun koktevi, ağam bolça, koyulmuş gibi testler, adilet çiçekli, Türküde sinonim sözler verilgen, naşo sözlerden sinonimini alırız. Başlayalım. adiletçilik, akıl es, dörek baylık, annem kanat, başkalıcı yetekçi reis, tazalık kokiza adı, yardımcı görüntü, bakkonunu taşladı, baylık baygana, kızmaz iştirmiş, bağlı, asıl kılmaz. Bunlarda bugünkü sahabımızı bışıklar. Ar bir top PowerPoint programmasında işlerken test var. Men аны силерге группага жөнөтөм. Ошол группадан эмне кылабыз? Иштейбиз. Мен силерге жөнөттүм балдар. Demek biz oyuna бүткөн болсок, үйгө тапшырма. Биринчи ошол Yusuf Balasağынын куту билим дастаны поэмасы боюнча ачык түзөсүңөр. Экинчи мен силерге Multirok сайтында тест жөнөтөм. Тестти иштейт. Эми баалоо дейт. Ар бир топ кантип баалаган экендигин эсептеп чыгарса, 43 балл топтогон экинчи топтун окуучуларына бүгүн 5 деген бар. Bundan sırtkarı cekece bağlı var. Bu cekete bizde Güzada tütün kaçlattı. Güzada kolçalı.